31 августа өзінің алғашқы марекесін белгілеп жатқан Азия Мол ойын зоқ сода борборына келгендер үшін борсоқ таратылып жатты. Тулған күнменен бергелікті өлкөнің егемендүүлік майрамына қарата Азия Мол бұл азықтан 1 тонна жасаған. Чоң чараға салынған борсоқты ұлттық рекорд деп қойса да болады. Анкени бұға чейін мындай тамшантқан азықтың көлемі 800 килограмға дайырдалған. 31 августа – это двойной праздник для торгово-развлекательного центра «Азия Мол». 31 август «Азия Мол» ойын-зоқ сода борбор үчін қош майрам. Анткене, бұл күн бүткіл өлкө көз қарандысызды күнін белгілөді. Біз бардық жарандарды бұл майрам менен чын жүректен құттықтайбыз. Аға қошымча, бұл күні «Азия Мол»ында туған күні. Біз бір жашқа толдық. Бұл уақыт аралығында біз шардың сүймінчігі болуға жетіштік. Бүгін біз бардық қардарларға толтыра сюрприздерді қамдап қойғанбыз. Сентябрь айында сіздерді «Азия Мол» ойын-зоқ сода борборындадағы қызықты іс-шаралар күтөт. Андықтан бізге келіңіздер. Ескерте кетсек, Азия Мол элералық деңгейлдеги ойын-зоқ сода борбору бир жыл мурда 31 августта ачылган. Бул уакыт аралыгында Азия Мол шаар тургундары жана борбордун коноктору үчүн мыкты сода жайына айланды. Бул жерде эс алып, үй-бүлө жана достор менен уакытты кызыктуу өткөрүүгө болот. Үч кабатында тең кинотеатр, фудкорт жайгашкан. Бир кабатын толук ойын-зоқ аянчасы ээлейт. Азия Мол туган күнү менен биз неверем менен атайын ушул жака неверем ала келди мени тайне учакка барайлы биякта жакшы оюнчуктар бар деп силерге кааларыбыз адамдар ушул жерде силердин площадкаңарда жакшы убакыт өткөрүп эс алып жана сатып алчу кардарлар көбөйө берсин. Бүгүн деген Азия Молдун майрамы экен. Биз деген куттуктайбыз, кызым. Куттуктайбыз деп койчу. Биз Азия Молду куттуктайбыз, куттуктайбыз, ийгилик каалайбыз. Итак, раз, два, три! Азия Молдун биринчи туулган күнүндө кардарларды көптөгөн жагымдуу жаңылыктар күтүп турду. Саат сайын ар башка аянтта оюндар уюштуруу белектер берилди. Үчүнчү кабатындагы тамактануучу жайда Жарайт Ситинин тамашакөй резиденттери шаардыктардын көңүлүн көтөрүштү. Эч ким көңүл сыртында калган жок. Оюнга чоңдор дагы, балдар дагы катышып жатышты. Бул учурда соода оюн-зоқ борборунун кире беришинде аниматорлор балдардын маанайын ачышты. Динозавр, Лунтик, Белоснежка, Человек-паук сыяктуу кино жана мультфильмдердин каармандары менен чоңдорда сүрөткө түшүп жатты. Азия Мол туулган күнүңүз менен. Майрамыңар менен. Ар дайым жакшылык, тынччылык болсун. Ар дайым токчулук, молчулук. Ар дайым Кыргызстан биринчиликте болсун. Ар дайым алга, Кыргызстан. Бул Азия Мол торгово-развлекательный центр Азия Мол деп айтат. Бишкекте жакшы ачылыш үчүн биз ошо рахмат деп айтабыз. Дайым өкүл дайыма жакшы маанайга тартылганга жардам берет. Кардарлар үчүн дарыдалган 1 тонна борсок кечке жуук гана түгөндү. Майрамга келгендердин көпчүлүгү иш-чаранын негизги бөлүгүн күтүп жатышты. Кечки 7:00'де эстрада ырчылары коштогон чоң шоу башталды. Дүркүрөгөн кол чабуулардын коштоосунда сахнага Жарайт Ситинин шайыр жигиттери Айым Айылчеева, Мирбек Атабеков, Элес Тоо жана башка ата мекендик шоу бизнес ишмерлери чыгып, жагымдуу маанай тартуулашты.